بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم урматтуу жамаалар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун. Бүгүнкү кыла турган баяныбыз, алхамдулилля, тамакты көп жештин зыяны, тамак аз жештин пайдасы жөнүндө сөз кылабыз. Негизи шариятта эмне нерсе адамдын денесиге, ден соолугуна зыян келтире турган болсо, аларды тыюу салат, арам кылат. Мисалы, тамеки чегүү, арак ичүү, насыбай чегүү, булар ден соолукка зыяны барлыгы үчүн шарият тыюу салып, арам кылып койгон. Ошондой эле тамакты көп жеп жүгөрүш, бул деле ден соолукка зыян экен. Ошол тамакты көп жегенде канчалык зыянчылыгы бар, канчалык пайдасы бар, ошол жөнүндө иншалла хадистерден назар салабыз хадистерге. Бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Жахиду анфусакум бил жуи вал аташ, фа иннал ажра фи залика ка ажрил мужахиди фи сабилиллах". Силер нафсиңер менен жихад кылгыла, нафсиңер менен талашып тартышкыла. Ачка жүрүш үчүн, суусап жүрүш үчүн. Эне ачка калсаң да, шу ачкалыкты көтөрүш керек, сабыр кылыш керек. Чыдабай кетпеш керек, бесабырчылык кылбаш керек. Же суусасаң да сабыр кылыш керек. Себеби ушул ачкачылыкка, чаңкаклыкка сабыр кылышлык бул Аллах жолунда жихадта сабыр кылган менен эле барабар. Ушулардын бардыгына адам баласы сабыр кылып көнүгүшү керек. Себеби лайса мин амалин ахабба илаллах мин жу' ва аташ. Аллах Тааланын астында эң бир жакшы амалдардан бири ушул деле көбүнчө ачка жүрүү, суусап жүрүү, ошодо сабыр кылып көтөрүп жүрүү, бул деле эң бир жакшы амалга жатат. Себеби периштелер жебейт, ичпейт. Ошондой эле адам баласы да жебей, ичпей, аччылыкка, токчулукка сабыр кылып жүрсө, периштелер сыяктуу эле өтө таза адам болуп калат дейт. Кала саллаллаху алейхи вассалам: "Сайидул а'мал ал-жу' ва зуллун нафси либасус суф". Бул амалдардын эң бир улуусу ушу ачкачылыкты көтөрүш, ачкачылыкка сабыр кылыш. Бул эң бир амалдын абзели, улуусу болот. Бир аз ачка калса эле чыдай албай кетпей, арам болобу, башка болобу, макру болобу жей берген бул туура эмес. Өтө ачка калып, жатып кала турган болсо эле сабыр кылыш керек, арамга жолобош керек. Илбасу ва кулу вашрабу фи ансафил бутун ва иннаху жузун минан нубува. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: силер каалаганча кийгиле, бирок чектен ашык кийбегиле, исрап кылбагыла. Өтө эле кыймат баалууну же мисалы 4-5 түрлүү кийим кылып алып, сактап коюп, мындай исрап кылбагыла. Өзүңөргө жараша бир экөөдү алып кийсеңер болот. Жегенде да өтө эле курсак тойгузуп жебегиле, ичкенде деле мисалы тамактан ашып кеткенче ичпегиле. Өтө эле иче турган болсоңор, жей турган болсоңор, курсактын жарымысыга чейин жеш керек. Курсакты жарым болгондон кийин токтотуш керек. Бул курсакты дайым бош алып жүрүшүлүк, бул пайгамбарлыктын бир үлүштөрүнүн бири. Пайгамбарлар эч кимиси мисалы көп жеген эмес, тоюп жеген эмес. Дайым курсакты бош алып жүргөн. Дайым бул курсакты бош алып жүрүш бул пайгамбарлык белгилерден бири болуп калат дейт. Ал фикру нисил ибада ва қилату таами хиял ибада. Дайым адам баласы үн чыкпай турганда да жакшы ойлор менен, жакшы фикирлер менен туруш керек. Шу жакшы ойлор менен, жакшы фикир менен отурушулук бул деле ибадаттын жарымысыга эсептелинет. А аз жешлик бул өзү ибадатка жүрөт. Аз жесек ибадат кылган сыяктуу эле болот экенбиз. Инналлаха таала ябахил малайка биман калла мат'амуху ва машрабуху фид дунья. Ким ушундай мен да пайгамбарларга окшош аз жейин, аз ичейин деп дайым курсагыны толтурбай, бөскөк кылып алып жүрсө, Аллах Таала периштелерге сыймыктанат экен: «Мына менин бендемди көргүлө, топурактан жаралган бендемди көргүлө. Силер нурдан жаралгансыңар, ошон үчүн силер эчтеке жебейсиңер, эчтеке ичпейсиңер. Мына топурактан жаралган бенделерим деле жебей, ичпей, жесе да азыраак жеп, ичсе да азыраак ичип, ошентип жүрөт», — деп Аллах Таала периштелерге сыймыктанат экен. Эне биз аз жеп, аз ичип жүрө турган болсок, кала берсе, Аллах Тааланын сыймыгына да биз татыктуу болот экенбиз да. Ла тумиту кулуба бикасрати таам шараб. Силер көп ичип, көп жеп, курсак толтуруп, жүрөктү кысып өлтүрүп койбогула дейт. Фаиннал калба каззар ямуту иза касура алейхил ма. Бул жүрөк деле эгин сыяктуу. Эгинге суу кое берсең, кайра кайра эле же арыкты толтуруп суу койсоң, тамырларга чейин ашып кетсе көлдөп, ал эгин эмне болот? Кургап калат, бузулуп кетет, ооруп калат. Ошондой эле курсакты дайым толтуруп, жүрөктү кысып алып жүрө турган болсок, ал жүрөк өлүп калат дейт. Ал жүрөктүн ичинде мээримдүүлүк, ырайымдуулук калбайт. Жүрөк бош, эркин согуп турса, курсак кыспай, ал жүрөктүн ичинде ырайымдуулук да болот, боорукерлик да болот. Ма мала ибн адама ан шарран мин батнихи. Пайгамбар саллам айтат: эч бир идиш ушу адам курсагын толтургандай жаман толбойт. Кандай эле идишти толтурсак толот, ашып кетет, ашып кеткенден кийин жаман болот. Бирок курсак толтура турган болсок, эң бир жаман идиш ошол курсак болот. Курсак толтуруп, ашып кете тургандай кылып жебеш керек. Адам баласына жетишерлүү болот, ушунчалык жесин, күч кубатка келип, тике туруп намаз окуй турган, үй жумушун кыла турган, балда сакалсын бага турган көлөмгө чейин жесе, ошого кубат болуш үчүн жесе, ошол жетишет. Анан көп жешлик ал жүрөктү карартып салат. Өтө эле жешки начар боло турган болсо, керек боло турган болсо, курсакты үчкө бөлүш керек. Бир бөлүгүнө тамак жеш керек, экинчи бөлүгүнө суу ичиш керек, үчүнчү бөлүгүнө дем алыш үчүн бош коюш керек. Үчүнчү бөлүгү бош турса, ээн эркин дем алып, жүрөккө да зор келбейт, өпкөгө да зор келбейт экен. Анан биротоло толтуруп салса, дем алышы да кыйын болуп, өпкөнү кысып, жүрөктү кысып, ал адам ооруга учурайт экен. Ошол себептен эч болбогондо жүрөктү үчкө бөлүп, үчтөн бириге, үчтөн экисиге жеп, бир бөлүгүн бош коюшубуз керек. Кала Иса алейхиссалам: Я ма'шар ал-хавариyin, ажиу акбадакум ва ару асадакум лаалла кулубакум тараллаху азза ва жалла. Иса алейхиссалам да дайым өзүнүн сахабаларына васият кылат эле: силер курсаңарды дайым ач тутуп жүргүлө, денеңерди жылаңач кылып, уят эмес жериңерди анча мынча күнгө көрсөтүп, жалаңач кылып жүргүлө, бар жоңуңарды эле кийиминен катып алып, ороп алып жүрбөстөн. Ушунда силердин жүрөгүңөр таза болуп, эркин болуп, кала берсе, Аллах Тааланы да көрө тургандай болуп каласыңар периштелердей. Ана бул курсакты тойгозуп жешилик жүрөктү карартып, бар жоктон тосуп коет экен. Эгер жүрөк жарык, эркин жүрсө, анда хидаяты да жакшы болот экен, таквасы да жакшы болот экен. Ва фил хабар иннал акла ала шаба юрисул барас. Жана ушундай кабарларда айтылган: тоюп туруп, тойгондун үстүнө жесе, бул теринин бузулушуна алып келет дейт. Тери агала болуп бузулуп кетет, ушул көбүнчө тойгондон кийин үстүнөн басып жей беришликтен болот ушул оору дейт. Ошондуктан шариат тойгондон кийин жешиликти арам кылып койгон. Тойдубу курсак, токтотуш керек, башка жебеш керек дейт да. Ооруга алып барат. Ал му'мин якулу фи. Миан вахид вал мунафику яакулу фи сабат амаа. Момун адам бир ичегиге жейт, не бир аш казанга жейт, жана аз жейт. Мунафык адам жети аш казанга жейт дейт да. Жана мунафык адам момун адамга караганда 7 эсе көп жейт. Ыйманды таза сакташ үчүн, бакубат сакташ үчүн да аз жеш керек экен. Аз жесең, ыйманың да бакубат болот экен, көп тоюп жебестен. Кол Расулаллам: «Адиму Каран бабил жанна юфтаху лакум». Пайгамбар саллам бир күнү айтты: «Силер бейиштин эшигине кагышты улантыргыла, яна дайым улам улам кагып тургула бейиштин эшигине, ошондо ачылат. Бир эки кагып коюп эле кетсеңер, ачылбай кетип калат». Ушунда сахабалар айтышты: «Я Расулалла, бейиштин эшигини биз кантип улантырып, улам улам кагып турабыз?» дегенде, «Билжу ва зама, силер анча мынча ач калып, анча мынча суусап, ошого сабыр кылып, ошону көтөрүп жүрсөңөр, ушул бейиштин эшигин какканыңар болот, ошону менен силерге бейиштин эшиги ачылат». Анна Аба Жухайфата тажашшаа фи мажлис Расулилlah саллаллаху алейхи вассалам фақала лаху: «Аксир мин жушаика фа инна атвалан наси жуан явмал кыямати аксарухум шабаан фид дуния. Абу Жухайфа деген бир сахаба Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам олтурган мажлиста көп жеп койгон экен, улам кекире берди. Ушунда Пайгамбар саллам ага кайрылып айтты: «Болду энди, кекирегиңди токтот», — деди. Көп жеп алгандан кийин бул жерде кекирип, шериктериң да мисалы ыза бербей, безабата кылбай. Себеби кыямат күнү эң бир көп ачка кала тургандар — бул дүйнөдө көп курсагын тойгузуп жүргөндөр. Бул дүйнөдө дайым эле курсагын тойгузуп жүрө берсең, кыяматта көп убакта ачка каласың. Бул дүйнөдө көпчүлүк убакта ачка жүрсөң, кыяматта дайым ток жүрөсүң, ачка калбайсың деди. وكانت عائشة رضي الله تعالى عنها إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يمتلئ قط شبعا. Айша энебиз айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам курсагын такыр тойгузгон эмес, эч бир тойгузгон эмес, дайым курсак ач жүргөн. Курсак ач жүрө берип, курсактар ичке кирип кетип, ушундай алдан кетип калат эле. Мен ага ырайымым келип, курсагын сылап туруп: «Атам, энем сизге садака болсун, бир аз сиз да жеп, курсагыңызды тойгузуп албайсызбы?» — деп айтат элем. «А жей турган болсоңуз, тамак бар го, немеге жебейсиз?» — десем, айтат эле: «Я Айша, ихвани мин улил азм мин ар-русул кад сабару ала ма ху ашадду мин хаза». «О Айша, — деди, — менин мурдагы өткөн бир тууган пайгамбарлар ушундай ачкачылыкка, чаңкаклыкка сабыр кылып жүрүп, мындан да жаманыраак иштерге сабыр кылып жүрүп, Алла Тааланын астына барып, эң бир жогорку даражаларга ээ болушту. Алла Таала аларга ошо сабырдыгы үчүн көптөгөн соопторду берди. Азыр мен сен айткандай дайым курсагым тойгозуп жүрө берсем, кыйынчылык тартпасам, жыргап жүрө берсем, эртең кыямат күнү барганда ошол пайгамбарлардын астында менин даражам ылдый болуп турса, ага мен чыдай албаймын. Ошондуктан мен өзүмдү кыйнап, ачкачылык тартып, суусаганды тартып, кыйналып жүрсөм, эртең кыямат күнү пайгамбарлардын алдыга барса да, ошолордун катарында даражам бийик болуп, абийирим бийик болуп турат», — деди. Кийин Айша энебиз айтат, Фатима энебиз айтат: «Мен бир токоч алып келип, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бердим. «Бул эмне?» — деди эле. Мен айттым: «Кичине унум бар эле, ошо унду камыр кылып, ушу токоч кылып жабып, өзүм деле ачкамын, жегим келбей, тамагымдан өтпөй, сизге алып келип бергеним», — деди. Анан Пайгамбар саллаллаху айтты: «Жакшы алып келипсиң», — деди. «Мен 3 күндөн бери эчтеке жеген жок элем», — деди. «Эми ушу сенин токочуңду жейин, оозумду ачайын», — деди. Мына Пайгамбар саллаллаху кала берсе, кээ бир күндөрү 3 күнгө чейин. Оозуга бир тамчы суу албай, бир тиштем нан албай жүрө берет экен сабыр кылып. ما أشبع النبي صلى الله عليه وسلم أهله ثلاثة أيام تباعا من خبز الحنطة حتى فارق الدنيا. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өмүрү боюнча дүйнөдөн кайтып кеткенче ушундай өзүнө да, үй бүлөсүнө да курсактарын тойгозгонун көргөн эмесмин дейт. Кээде ушундай 3 күнгө чейин курсактары ач жүрө берет эле, эчтеке жебей жүрө берет эле. Анан бир күн сахабалар пайгамбар салламга келип караса, мындай камыштан болгон килемде жатат эле. Мисалы, денесиге ошол камыштын немелери түшүп калган эле, батып кеткен эле этиге. Аны көрүп, сахабалар пайгамбарыбызга ырайымы келип айтышты: «Я Расулаллах, парыстардын падышасы, румдардын падышасы ушундай жумшак төшөктөрдө, дивандарда, жумшак жастыктарда жатышат, а сизге да ошондой шарттар түзүп берелик да. Мына бул камыш денеңизге да өтүп кетиптир, катык жерге жата бер», — дегенде, пайгамбар салам айтты: «Эгер мен ошондой жакшы жашашты кааласам, Аллах Таала мага ушу Меккенин тоолорун алтын кылып берет, — деди, — бирок мен каалабаймын, — деди. — Мен жоктуктан ушинтип жатып жаткан жерим жок. Кааласам, бар, жок бар, алардан да жакшы жашаймын, — деди. — Бирок мен каалабаймын ошону, ачка жүрүштү каалаймын, суусап жүрүштү каалаймын. Себеби курсагым тойгон күнү Аллах Таалага шүгүр айтам, курсагым ачкан күнү сабыр кылып, Аллах Таалага жалынып жалбарып дуа кыламын. Дайым эле ток жүрө берсең, Аллах Тааланы да эстебей коесуң», — деди. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам таппагандыктан же кедейликтен жебеген эмес. Кааласа, ошо Меккенин алтындары, тоолору алтын болуп калат эле, бирок ошону каалаган эмес. Ачка калсам, сабыр кылам, сабырдуулуктун, Аллах Таала сабыр кылуучулар менен бирге деген, Алла менен бирге болом. Тойгон күнүм Аллага шүгүр кылам. Ошон үчүн бир күн ач, бир күн ток жүрүүнү жакшы көрөмүн, деди. قال عمر رضي الله عنه. Хазрат Умар айтты: «Силер өзүңөрдү курсакты өтө көп тойгузуудан сактангыла. Курсакты өтө көп тойгузсоңор, бул дүйнөдө оорлашып, ибадат кыла албай каласыңар. Кийин акырында болсо ал баары чирип, ирип, жок болуп кетет. Ошон үчүн көп эле курсакка силер берилбегиле». لقمان لابنه يا بني إذا امتلأت المعدة نامت الفكرة. Лукман алейхисалам уулуна дайым ушундай осуят кылат эле: «О балакай, сен ашказанды көп толтуруп жебегин. Ашказаның толсо, сенен жакшы фикирлер качып кетет, жакшы ниеттер калбайт сенде, кулагың жакшы сөздөрдү укпай калат, мүчөлөрүң болсо оорлашып, ибадаттан калып кетет. Ошон үчүн өтө көп жебегин. Аз жесең, жеңил жүрөсүң, баардык ишти кыла аласың», — деди. Фазыл ибн Нияз айтат, өзүгө өзү айтат: «Сен эмнеден коркосуң өзү?» — дейт. Напсиге айтат: «Сен ачка калам деп коркосуңбу? Антип такыр эле коркпогун. Себеби мурдагы пайгамбарлар бүт баары ачка жүргөн. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, сахабалар ачка жүргөн. Ошон үчүн ачка каламын деп такыр эле коркпогун. Ырыsk берүүчү Аллах Таала, эч качан ачка калбайсың. Ачка калсаң деле, бул даража», — деди. Кахмас айтат разиаллаху анху: «Илахи ажатани ва аграйтани ва фи зулмати лаяли била мисбахин ажластани». Я Аллахым, мени көп убактан бери ачка коюп койдуң, мени көп убактан бери жалаңач кылып койдуң, мени көп убактан бери караңгы үйдө чыраксыз коюп койдуң. Мен мындай даражага кайсы амалы менен жеттим?» — дейт экен да. Эне мурдагы адамдар ушу ачка жүрүштү, суусап жүрүштү, жоктукту өздөрүгө даража деп билет экен. Себеби Аллах Таала сүйгөн бендесине кедейлик берет дейт. Бул кедейликти Аллах Таала сүйгөн бендесине берет. Мен кайсы амалы менен, я Алла, сенин сүйүктүү, сүйгөн бендең болдум деп өзүгө өзү таң калат экен да. А биздер таппай калсак, кедей болуп калсак, кайсы күнөө менен Аллах Таала бизи жазалап атат экен дейбиз. Жок, бул жоктук, оорулук, кайгы камдык — бул Аллах Тааланын рахматы экен. Аллах Таала даражаны көтөрүш үчүн берет экен. Фату Мусили да айтат, ооруп калса, катуу оорубаганда айтат эле: «Я Аллахым, мага ушундай катуу ооруларды бердиң, ооруп калып, канча күндөн бери ачкамын, эчтеке жей албай жатамын. Мындай иштерди сен өзүңө, оолияларыңа берет элең, өзүң жакшы көргөн, сүйгөн бенделериңе берет элең. Мен кантип сенин сага жакындадым, мындай иштер берип атасың, ачкачылык берип атасың, оору берип атасың?» — дейт экен. Анан мурдагы оолиялар, Аллахка жакын бенделер оору тийсе да, кыйынчылык тийсе да, демек, Аллах Таала мени жакшы көрөт эле, жакшы көрөт экен, ушундай нерселер берип атат, мен кайсы амал менен Аллах Таалага жакын болдум экен деп таң калышат экен, кайгырбайт экен такыр эле. Шунун үчүн ал жу индаллах фи хазайни ла ютихи илля ман ахаббаху. Бул ачкачылыкта Аллах Тааланын казыналарынан келген бир казына, бир даража. Муну Аллах Таала өзүн сүйгөн бенделерге гана берет. Ошон үчүн анча мынча ачка калса, бул Аллах Тааладан болуп атат, Аллах Тааладан берилип атат деп сүйүнүш керек экен. قال رأس كل بر نزل من السماء إلى الأرض الجوع. Асмандан канча жакшылыктар түшсө, канча берекелер түшсө, булар албетте бардыгы аччылыктан кийин болот. Ачкачылыкта жүргөн болсо, анын артынан береке түшөт экен. Ва ра'су kulli fujurin baynahuma ash-shaba. Эгер дайым ток жүргөн болсо, курсак ток жүргөн болсо, артынан жамандык, бир пасыктык, бир күнөө келет экен да. Бул курсак тойгондон кийин сөзсүз күнөөгө алып барат экен. Ачка жүрсө, ал ибадатка алып барат экен. Иқбалуллаху азза ва жалла алал абдил жу ва сиқам вал бала. Аллах Тааланын ыраазылыгы албетте бендесиге ачкачылык менен болот, оору менен болот, бале менен болот. Аллах Таала оору берсе, бале берсе, ачкачылык берсе, буга такыр капа болуп кайгырбаш керек. Бул Аллах Таала менен ыраазы экен, ошон үчүн ушул нерселер мага берип атат деп кайра сүйүнүш керек. Илля машааллах. Бирок кээ бир бенделерге, каалаган бенделерге андай болбосо деле ачкачылык бере берет экен, кыйынчылык бере берет экен, ыраазы болбосо деле. Абдулвахид Зайд айтат. Аллах Таалага ант ичип айтат. Аллах Таала кайсы бендени тазалаймын десе, күнөөдөн таза кылам, арулаймын десе, ачкачылык менен арулайт. Токчулук менен эч кандай арулабайт. Күнөөсүн жойбойт. Кээ бирлер суунун үстүндө жүрөт, жерде жүргөндөй. Бул да ошо ачкачылыктан болот. Ачкачылык менен ошо суунун үстүндө жүрө турган даражага жетет. Кээ бирлер асманда учат. Асманга учушта бул ачкачылыктын үстүнөн болот. Ачка жүрүп ошондой даражаларга жетет. Кээ бирлер бир айлык жолго бир күндө же бир саатта жетип барат. Оолиялар. Бул да бардыгы ошол ачкачылык менен болот. Кээ бирлерди Аллах Таала өзүгө вали кылып, оолия кылып алат. Бул да ошо ачкачылык менен болот. Мына ушундай жакшы нерселер бардыгы ошо ачкачылык менен болот. Себеби ачкачылык бул өзү ибадат дедик. Ачка жүрсө, ал ибадат менен жүргөндөй. Ток жүрсө, ал ибадаттан калат, жалкоо болот, жүрөгү карарат, жүрөгү өлүп калат. Токчулук менен эч кандай даражага көтөрүлө албайт экен да. Мына токчулуктун зыяндары, пайдалары ушундай экен. Алхамдулилла, биз да ушулардан ибрат алып, жегенди ичкенде да өтө исирип кылбастан, чала тоюп, чала ичип, анча айланабызда жетим жесирлер бар, ач токтор барбы, ачча тамагыбызды, ачча суубузду аларга да жоктоп берип турушубуз керек экен, бөлүштүрүп турушубуз керек экен. Ва ахири давана алхамдулиллахи раббил аламин. Аллах Таала ушул окулган маузалар жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү маузалардан кылып, Аллах Таала ушу бардыгыбызга ушу ачкачылык берип, токчулук берип, артынан сабырлыктı берип, ошондой даражаларды берип, анан кийин бере турган болсун. Аллах Таала берсе да ошондой даражаларды, соопторду насип эткизген болсун. Аллаху акбар.